Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор. Биз бүгүн Ноокаттын Кеңеш айылындагы Кызыл Аскердебиз, туугандар. Кызыл Аскерден бүгүнкү чыгарылышта Сааданбек инибизден бир жакшы торат чыгат экен, чоң торат, туугандар. Менимче, кыргыз жылкысынан болсо керек, таза кандуу. Азыр толугураак маалыматын Сааданбектен алып беребиз. Чыгарылыш кандай болот, бүгүнкү чыгарылышты толук көрсөңүздөр болот. Анда биз чыгарылышты баштадык. Сааданбек, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук иштери жакшы бекем? Тынчсыңбы? Таза тор экен да бул, а эч бир жеринде дагы жок. Бул торатты сатууга чыгардың. Анда аттын маалыматын бир жекеден бере берген. Бул аттын жашы тууралуу айтчы биринчи. Жашы 7де. 7 жашпы? Жазга 8би же жазга 7би? Жазга 7 же 8. Жазга 7-8 тегерек, а? Жакшы. Чоң ат. Чоң ат. Кара. Бою, а? Бою негизи бийик экен. 1,63. Үстү толо. Үстү ток деген, а? 1,65ке барат экен, а? Үйүрүнө, улагына жооп. Ичине, жешине. Ден соолугу, жебиши баары жакшы. Баары жакшы. Ошондо бул аттын породасы кандай болот? Кара байыр эле. Таза кыргыз жылкысы, а? Чоң алги илгерки кара байырлардан экен, а? Канында, туугандар, чоң кара байырлар. Чоң ат издегендерге чындыгында улакадагы ушулар жарап атат азыркы учурда. Улакты дагы баарыңыздар көрүп атасыздар. Таза кара байырлар, кыргыз жылкылары жарап атат, туугандар. Анда атты көрсөңүздөр болот. Сааданбек, аттын мүнөзү кандай негизи? Мүнөзү өтө жоош. Кармаганга жоошпу? Кармаган жоош. Мындай галага кирип чыгыштары кандай негизи? Галага кирип чыгышы жакшы. Жакшыбы? Кандай жерге салып далилдеп бере алабыз? Мага кандай салабызбы, бир көрөбүзбү, а? Айдачы анда. Кайтпайт экен, а? Кайтыш жок экен, а? Чыгышы кандай, чыгышы? Улак такымга өткөндөн кийин чыгабы, атырылып чыгып кетеби? Чыгат. Машалла. Аттын бою 1,63, таза. Таза 1,63. Минус плюс. Мына ушул жерге айдачы, бир буту колун көрөйүнчү. Кызыл Аскерде улак, чоң улактар болду да негизи. Кандай болду, быйыл результат бердиби? Быйыл эмне карап айдасыз, аркасын көрөлү. Болду. Аркаларын көрүңүздөр, туугандар. Болду, кайта бер. Кайта бер, болду, а. Результаты жакшыбы? Жакшы. Басымдарын көрүңүздөр, достор. Аттын бир жылоолорун көрсөтчү. Мындай оңго, солго буроолорун ордунда. Тездиги кандай негизи? Жаныбар. Саламбек, ошондо таза торпок улактын аты экен, а? Чоң ат экен. Буту колунун жоондугу дагы, сөөк сактуулугу дагы чоң ат экен, туугандар. Токтоп тур ушундай, болду, бери айдагын. Көкүрөктөрүн ушундай карап тур. Көкүрөк омурларын көрөйүн, туугандар. Кашкабак. Көкүрөктүү ат экен, а? Жайында, үстү жайында. Үстү толобу? Толо. Мүнөзү кандай, мүнөзү? Мүнөзү өтө жоош. Жоошпу? Жоош. Мына. Үстүлөрү дагы. Аркалары. Мына, туугандар. Аркаларын да толук көрсөттүк. Эми, Сааданбек, аттын баасын канча дейбиз? 280 кеми бар. 280 000 кеми бар. 280 000 кеми бар. Чоң ат издегендерге, биздин коңшу өлкөлөрдөн көргөн көрүүчүлөргө дагы доллар эсебинде чагабыз. Экран бетине жайгаштырып беребиз. Анда, Сааданбек, соодаңа береке экен. Бүгүнкү чыгарылыш ушу менен соңуна чыгып атат. Кийинки чыгарылыштарга чейин, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.